Рамазан айыңыздар маарек болсун жана ошондой эле кармап жаткан орозоңуздар кабыл болсун. Биринчи сандын ооз ачылышына себепкер болгон Орозокон айылында. Мына бүгүн Очак кафесинде буюрса 60 кишиге ооз ачыруу жана ошондой эле азык түлүктөрдүн башчыларына демөөрчүлүк кылган Дольче Вита кафеси. Келиңиздер, Рамазан айында көптөгөн инсандардын ооз ачылышына себепкер бололу жана ошондой эле кайрымдуулук иш чараларына көбүрөөк кылууга жетишели. Рамазан айыңыздар маарек болсун! Дольче Вита комплекси, ошол жетекчиси Рамит байке, сөз берели, куттуктоо сөзүнө. Учурдан пайдаланып, биринчиден, орозо айы кирип келди, ошону чын жүрөктөн силерди куттуктайм. Буюрса, болсун, максатыңа жет, ден соолукта болсун, жамандыкка бар, артта кетсин, жакшылыкка жаңы. Ушул ниетиңиздин, тилектериң кабыл болсун, ден соолукта бол, Алла өзү кабыл кылсын, орозоң кабыл болсун, бала чакаң менен. Демек, мына ошентип бүгүн дагы тазалык иштерине 60тай инсанга ооз ачтырып жана ошондой эле ушундай продукт, азык түлүк башчыларын даярдаган Дольче Вита комплексине терең ыраазычылык билдиребиз. Дайым кайрымдуулукта жарышып жүрө берели. Рамазан айыңыздар маарек болсун! Берекеттүү, кайрымдуулуктун айы болгон Рамазан турабыз. Ал эми бүгүнкү ошол ифтарына себепкер болгон Ожак кебаб кафесине, ал эми азык түлүк башчыларына себепкер болгон, 51 пакет даярдап берген Дольче Вита комплексине терең ыраазычылык билдиребиз. Эми ушул апалардын сүйүнүчүнө себепкер болгон ага эжелердин жамаатыңыздар, аман болуңуздар, байрамыңыздар менен. Макул, эжеке, аман болуңуздар.